Мусулман абалда: «Э, Алла, мен мусулман абалымда жанымды ал, менин бактым ошол. Ыйманым менен жанымы ал, менин бактым ошол». Сизге Алла канча чырай берди жолдо, канча мансап берди бир тарапта, канча байлык берди, канча дагы өмүр берди, канча перзент берди, канча небере берди бул бир тарапта. Сиздин мусулман болуп дүйнөдөн кайтканыңыз бул бир тарапта. Ыйман менен кайтып, Алланын алдына барганда ыйман менен барайлы. Алланын алдына барганда сүйүнүп барайлы. Алланын алдына барганда жүзү беш мындай, жүзүбүз жарык, башыбызды көтөрүп бара турган болайлы. Жүзүбүз кара болуп: «Я Алла, сени тааныбай келдим, сага шүгүр айтпай келдим, сенин айтканыңды аткарбай келдим», — деген шермендечилик болбосун.